Мен Азат өзім Қырғызстаннан болам. Бұл жаққа Украинаға келгеніме 3 жыл болды. 2019 келіп, ошондан бері бұл жақта мұғалім болып іштеймін. Бір жыл мұғалім болып іштеп, 2 жыл 2 жылдан бері бұл жақта завучпын. Қырғызстанда буга чейин 2010-дон бери ал жакта да мугалим болуп иштеп жүргөм. Кызылкайда иштедим, Таласта, Бишкекте. Ал жакта да ошо мектептерде иштегем мугалим болуп. Өзү кесибим башталганда мугалим болуп башталгам. 2010 университетти бүткөндөн бери ошо мугалимчилик кесип менен жүрөм. Бул жака бул жерде ошо бул мектептердин негизчиси Кумар агай менен аркылуу ошо Кумар агай менен сүйлөшүп келген учурум. Мага чейин агай мурун келип бул жерде уже иштеп атып. Кадр караштырганда ошол сүйлөшүп калган кезибиз менен келгенмин. Өзүм үй бүлөлүмүн. 3 балам бар. Ошо үй бүлөм менен бул жактабыз, келинчегим менен. Бул Меридиан мектеби өзү алгылыктуу, эң алгылыктуу мектептердин бири турбайбы, эң алдыңкы деп эсептелген, туурабы? Айлык акысы да чоң экен, төлөнчү дагы мындай эмеси дагы көп экен, туурабы? Кантип жетишти ошол? Кыргыздар кантип ошондой мектепти кура алышты дейм да? Бул жерде бул мектептердин курулганына уже 20 жыл ушундан өтүп калды. Анан бул жерде өзгөчөлүгү башка мектептерден чет тил, англис тилинде кошумча окутулгандыгы үчүн ошондой эле билингвальный деп эми бул жерде украинче дагы класстар бар, англис и жана негизинен ошо чет англис тилиндеги группалардын класстардын ачылышы менен чет өлкөдөн келген үй бүлөлөрдүн дейли балдарын бул жака тартуу менен ал эми ар жактан келген окуучулар алар да потенциал көбүрөөк болот. Жана ошол чет өлкөдөн келген окуучулардын англис тил даражасы украин классындагы окуучулары менен то есть аларды алдыга тартып то есть бири бири менен булар ошондо аралашма менен мындай жакшы бир жыйынтык чыкты десек болот. Согуш башталганда апаңыз чогуу болчу турбайбы Киевде? Бир ай мурун апабызды бул жака чакырдык элек, келип Киевди көрүп кеттиңиз, неберелериңизден көрүп кеттиңиз деп чакырган болчук. Бирок тилекке каршы ал учурда суук да болуп калгандыгынан кар болуп Киевке дагы чыга элек да койчук. Анан 24-түндө бул окуя башталгандан кийин ошол бойдон эле бул Киевди апам көрө албайт эле чыгып кетти тилекке каршы. Бирок апам кейибейт, келип ошол учурда баягы алыста туруп ичимен ал жакта туруп сиз дагыча жаныңарда болдум деп баягы көңүлү баары бир ток болуп кеткен. Бул жака негизи согуш учурунда тай атам да келип кеткен учур экен өзү. Бул жакты аркылуу өтүп Берлинге чейин өтүп ошого апам тай атаң болгон жерде келдим деп жок дегенде ошону эскерип эме болуп кетет баягы. Тай атаңыз катышты беле ошол согушка? Тай атам ошо согушка катышып Берлинге чейин барып ошо согуш бүтүп эме болгонго чейин толук катышып кеткен экен. Ошондо бул Украинаны басып өткөн экен. Теги коңшу бул жакта Молдова, Румынияны да басып өткөн экен. Апам менен биз үй бүлөбүз менен чыгып кетип атканыбызда ошол өлкөлөрдү да басып өткөнүбүз үчүн апама баягы өзгөчө бир саякат болду деп койсок болот. 3 жылдан бери Украинада жашап атасыз. Ошол украиндердин кук мүнөзү, алардын өзгөчөлүгү эмнени байкадыңыз? Бул жерде украин халкынын мага мейман достугу жакты. Мындай башка дегенде мындай Европа дейлиби, булар кантсе да эми Европага жакын турган болгону үчүн биз Орто Азиядан келген калкка мен да биринчи келгенде бир аз этияттанып мамиле кылып жүрдүм. Бирок келгенден бери булардын аябай мейман достугу
боор кердиги бар. Жана ошондой эле булардын мага эмнеси жаккандыгы адамды ылгашпайт. Ким бөлбөйт, так бөлбөйт адам. Аксынбы, карасынбы, каяктан келдиң эмес жок. Ошого коллектив менен аябай бат эле биз бири-бирибизге көнүшүп кеттик мен келгенден бери. Сиз коптонгон жоксузбу азыр ушул Киевде турганыңызга? Анткени согуш болуп жатпайбы? Катаал учур абдан чыгып, кетип калышты Европага, башка мамлекеттерге, же Кыргызстанга кайтып кетишти. Сиз болсо калып жатасыз балдар менен. Менин кыскачасы коптонгон жокмун. Себеби деп кошуп кетсем, эми тагдырга баш ийген адамдан мен дагы ошого кай жерде болбосун, ичер суң болсо жашооң уланат дегендей. Анан бул жерде болобузбу, Кыргызстанда болобузбу, кандай нерсе болсо башыбызга келет, келе элек болсо анда өнүмүбүз уланат. Ал эми албетте кооптуу жерде жөндөн жөн калып кеткенде эле туура эмес болуп эсептелинет. Бул жерде калганымдын себеби эми 3 жылдан бери иштедик. Бул жерге көнүп калдык. Бул жердегилер менен, украиндер менен аябай ынтымакта болуп калдык. Бул жердин нанын жедик, суусун ичтик дейли. Эми жакшы күндөрдө келип, жакшы күндөрдө бул жерде жашап туруп, анан украин халкы кыйынчылык күнгө келгенде кетип калыштагын бир ичимден туура эмес келип жатты ыңгайсыздык. Ошого Кудайга шүгүр мектептер иштелет, иштейт деп эле пландаштырылып жатат. Ошого келген учурубузга айтып. Андан тышкарыдагы бул согуш бүтөрүн көзүңүз жетип жатат да туурабы? Жакшы жыйынтык болорун ишенип жатасызбы, үмүт тартып жатасызбы ошого? Жеке оюм албетте мен ойлойм бул жерде тынчтык болот. Жакынкы арада болбосо да, жакынкы бир ай болбосо да ойлойм, жарым жылы балким бүтөт го деп ойлойм. Бул менин жеке көз карашым. Бирок мен жаңылыктардан өтө деле мынтип издештирип карап, неме кылган мындай саясатты карап, анализдеп көргөн эмесмин. Менем өзүм жашаган жериме карап эле айткан жыйынтыгым. Сизге рахмат, ийгилик каалайм жумушуңузга. Чоң рахмат.